Кыяматтын белгилеринин бири адамдар тандап салам берип. Ушуну айткан таң калышкан: астагфирулла, кантип тандап салам берсин, уят эмеспи, салам бериш керек го деп угушкан. Бирок азыр бул кадимкидей көрүнүш болуп калды да. Соода саттык кеңири жайылат, мынчалык базар көбөйдү, адамдар баардыгында толтура. Кыяматтын белгилеринин бири аял соодада күйөөсүн такындайт дегени жанында кошуп жүрүп калат деген сөз да. Жанында болмок турушун биздикилер астыга өтүп, эркектер такынга калтырып койду да. Туугандык жылуу байланыштар үзүлөт. Адамдарга ушундай бир заман келет, үстөк акча жебеген адам калбайт дейт. Жебеген адамга анын чаң тозоңу болсо дагы жугат дейт, урматтуу бир тууганым. Базардан сүт сатып алайын деп барсаң, Айша кандай сүт сатып отурат, уюн кредитке алган. Сүткорлук жебей атасың, бирок ошонун чаңы сага тийип атат деген сөз да. Анан сүткорлуктан адамдар өтө байып, калгандар кембагал болот дагы, бул эки катмардын ортосундагы будуң чаң чаполоң, чаң тополоң, бир ызы чуу чыгат деген маселе. Ошонун чаңы сага тиет деген мааниде.